Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына биз түштүк Кореядан кайрадан эле. Буюрса, бизде Hyundai Porter обзор кылып атабыз, туугандар. Кимде ким без мочевина издегендер болсо, мына сиздерге 2019 жылкы 6 айда көк түстө, валентин цвет дейсиздерби, көк цвет дейсиздерби, мына түстө, автомат коробка, 2.5 дизель, 123 миң оригинал пробегте, туугандар. Машинебиздин абалы өтө сонун экен. Баллондорунда проблема жок, эч жеринде проблема жок. Мына, туугандар, бир сире бисмилля деп баштайлы. Сразу эле айта кетейин, туугандар, Кореяда баасы 7200 доллар, туугандар, Кореяда баасы. Мунун үстүгө жол кире 1700 доллар, Кыргызстанга чейин жетип барышы, растаможкасы где-то 1200, 1300 доллардай кетет, туугандар. Оформлениеңиздарга 600 доллар кетет. Ошонун баарын кошсоңуздар, Кыргызстанга под ключ түшүшү. Кимге ушул баа туура келсе, WhatsApp номерлерге, телефондорго байланыша бериңиздер, биз кызматтабыз, иншалла. Кимге кымбат болсо, бир классты басып туруп, жакшы комментарий калып коюңуз, сиздерге дагы жакшы арзан Портер таап бергенге аракет кылабыз. Анда эмесе, биз обзорду баштадык, туугандар, көк түстө. Так, бисмилля. Бул жагында полный пломбалар турат, туугандар. Бул жагында мындай серьезный деле царапина, вмятиналар жок экен, мындай мелкий мелкий мондай точка точка эмелери бар экен. Мына, туугандар, алдыңкы дөңгөлөгү алмаштырган кереги жок, почти 80% бар экен. Бул жагында көрүп турасыздар, черный ящик Портер эки култана турган бар экен, ключтөрү менен экен, өтө сонун экен. Түрлөрүн көрсөтсөк, рамада эч кандай чирик мириктери жок. Мына бул жака арткы дөңгөлөгү жаңы экен, экөө тең комплект экен. Мына өтө сонун экен состояниясы. И плюс еще бул жака маленький ящиги да бар экен. Мына, туугандар, ичинде майда чүйдөлөрү бар экен. Мына, туугандар, бул жагын көрүңүздөр, өтө сонун экен, туугандар. Бул жагына келсек, артында эмелерине, бул жактар таптаза экен, эч кандай проблема жок. Так, большой, маленький запаскасы бар экен, иштетилиптир. Асткы мосттордо эч кандай май аккан жерлери жок. Мына дөңгөлөгү комплект, төртөө тең окшош, бир фирма экен. Так, бул жагына келсек, мына бул дөңгөлөктөрдү, рамаларды бир сыйра көрсөтөйүн, чирик мирик жок. Эмеси, вин номери как положено мына көрүнүп турат, туугандар, эч кыжаалат болбоңуздар, чирик мириктери жок экен. Бортунда кичине моундай эмелер бар экен. Мына, туугандар, клей милей чапталган, эмне болгон, полировка кылып аласыздар да бир сыйра. Мына, туугандар, машина уже 2010, ички листи таптаза экен, оригинал лист экен. Биз колдон келишинче бир сыйра жууп койдук, туугандар. Бул жагында эмелери бар экен, пломбалары бар экен. Ички салондорун ачайлы, бисмилля деп, туугандар. Ички салонуна келсек, кожаный салон экен, таза экен кожалары, автомат коробка, туугандар. Мына машина ичи таза экен, жакшы. Бул жактары деле, туугандар, бир сыйра. Так, туугандар, бул жагын көрсөтөйлү. 2019 жылкы 6 ай, туугандар. Так, бисмилля, моторду бир сыйра сиздерге көрсөтөлү. Пробег оригинал, 123 миң жүрүптүр, туугандар. И плюс еще бул өзү частный колдон келди да, туугандар, частный адамдан алдык. Ошон үчүн бул жакта проекция лобовой да бар экен, ошо өтө сонун. Бул жагында монитор, видеорегистраторлору бар экен. Жакшы айдаптыр, жакшы карап, майларын өзүнүн өз учурунда. 123 миң пробегте экен, эч кандай ошибка машибка жок, туугандар. Подогрев руля, подогрев сиденья, подогрев зеркала, штат магнитофон, кондиционер, печка, автомат коробка. Моторду караңыздар, туугандар, полный заводской стикерлерине турат. Мотор вообще күчтүү экен, туугандар. Мына, туугандар, моторду болушунча газ тептик, туугандар, эч кандай ошибка машибка күйгөн жок, түтүн бүтүн, кара түтүн деле жок. Машина моторуна өтө сонун экен, эч кыжаалат болбоңуздар, биз жооп беребиз. Мотор, ушул машинени саткандан кийин моторуна биз жооп беребиз. Ошо, туугандар, кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер, биз Кореяда кызматтабыз.